Ассалому алейкум, катталуучулар, көрүүчүлөр! Кызыл-Кыя шаарындагы мына унаа базарына келдик. Машина базар. Түштөн кийин келдим атайы, көпчүлүктүн сунушу боюнча. Түштөн кийин машиналар дагы көбөйөт дейт, баалар дагы кызыйт, алуучу дагы көбөйөт. Кыскасы, бүт мына Мерс дагы алындыбы, алынбадыбы, билбейм. Мына, вот, түштөн кийин саат 3төн өтүп калды же кайттыбы. Азыр бир катар колдон келишинче тартып көргөзүп кетебиз. Кечээ бир экөөсү жакшына комментарий жазыптыр, окубай эле коеюн деп, дагы маанай түшүп кетет да. Ушундай болбоңуздар эми, жакшы сөздөр жазыңыздар. Только ушу эркек кишилер жазат. Эркек кишилер араңыздарда, баардыгы эмес, көбүнчө ушу эркектер мындай налып жазышат. Мындай катын болуп калганмын, эмне болуп калганмын, билбейм. Мындай эркектер, ошон үчүн кичине эркек болойлу, акелар. Достойно, жакшы сөздөр жазып, колдоп, лайктан басып туруңуздар. Кыска жардамыңыздан кийин биз видеону баштайбыз. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Биз Кызыл-Кыя базарынын үстүндөбүз, Восток 2-1. Ушул жерде 6 сотых жери менен үй сатылат. Мына, кызыл китеби бар, бүт документтери даяр. Мына жакта да, айланада бүт үйлөр түшкөн. Мына, караңыздар, бул жагында да үйлөр, мына жагында дагы үйлөр. Мына, көрдүңүздөрбү, каттар үйлөр. Ошондой эле бул жерде мына сай жагындагы, мына өтө сайдан алыс эле мына жагында жер кылсаңыздар болот. Мына, баксак деген, мына кошунаңыздар бакыт экен. Бул жагы дагы тептегиз, мына слив курулган. Мына бул жерде ошондой эле дааратканасы бар, дарбаза бар, ошол жактан кирет. Ошондой эле үй сонун болуп түшкөн, үч бөлмөлүү үй. Мына, баасы 3 миллион сом, кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, мына обой чапталып, бүт бүткөн, өтө сонун болуп бүтпөсө дагы жашаганга болот. Мынакей, калганын өзү ремонтун бүтүрүп аласыздар. Мына, азыр үй жоктор деле канча азыр үй издеп, жер алыш керек деп жүргөндөр. Мына, душтары дагы бүткөн, сонун болупчу. Суу келет, бул жерде свет бар, жакында автобус каттайт экен. Мына, 3 миллион сом, кеми бар. Ушул жер, чалыңыздар. Жүрүңүздөр, анда эмесе кеттик. Мына, бул жагы да кыш келип калды. Кышка оң жакты карасаңыздар, шорпо, шашлык, лагман, кою тамактардын баардыгы. Акелерибизге да рахмат, мына иштеп атат, сигнал басып. Мына, бул жакта жаңылыктар келиптир. Сизге караштыбы? 135 000 сом экен. 771 95 95 04 номери. Мына, муравейлер, электро муравейлер, мына жаңы келиптир, 135 000 сом экен. Бул 2025, тонналары канча тонна көтөрөт эме жазбаптыр. Самосвал окшойт, Илбирс экен бул. Бул 130 000 сом экен, бир аз кичинекейирээк. Анан бул жагыда дагы көптөгөн унаалар. Мына, караңыздар, ой бой, толтура тамактар ушул жерде пишип жатат экен, келе бересиздер. О, мына жагын уже тосуп баштаптыр, караңыздар, тартип анча орнотулуп баштаптыр. Матиздер, Тиколор өзүнчө бир катар. Өткөндө ушуну суранып аттым эле мен. Жүрүңүздөр, мен ары келгенде эле бул жактан баштай берет элем. Бүгүн эми сиздерге мындай дерзкий, жаңы машиналарды көргөзүп кетейинчи. Мына, Кызыл Кыяда жалаң эски машиналар келет дегендерге, мына, сиздерге видеонун башында көргөзүп кетейин. Hyundai Santa Fe'ден баштайын. Жап жаңы, мына, миллиондон жогору турган машиналар, бирок тилекке каршы баасы жазылбаптыр. 557 96 57 96 номерине чаласыздар. Мына, Hyundai Santa Fe 2017 экен жылы. Мунун жанында мына CRV 2000 жылкы. Ээси жокторду сурабайбыз, сразу ээси барлардын эле баасын сурайбыз. Мына, 550 000 сом деп, мына, баасын дагы жазып коюптур. 221 менен 03 75 89 номери немеси экен. Ассалому алейкум, кандайсыз? Бар экенсиз го. Мынтип бааларын жазып коюптур, караңыздар, барды бардай. Ака, эмнеси бар мунун? Майда чүйдөн эмне иши калды? Иши жок. Только айдаш керек. Болушу канча? Ушуну клиенттер менен сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, а? Бар, а. Мына ошо экен. Каяктан келди машина? Өзү Кореядан келди. Кореядан келди. Өзү бул жакта каерден болосуз? Шаардан элеби? Шаардан эле. Мына, ушул номерге чаласыздар. Мына, акем дагы алып сатар эмес, чыныгы дыйкан экен. Мына, бир катар айлантырып көргөзүп кетейин. Мынакей, Старекс алам деп издеп жүргөндөр болсо, кана, жүрүңүз. Мына, парк деген ушундай. 5 дубль кабина. Баалар жазылганбы? Жазылган. Мынау Спринтердин ар жагы дагы болду. Кеттик, жүрүңүздөр. Анда биринчи ошого барабыз. Жүрө бериңер канда. Лабо канча, ака? 130 000 экен мына. Лабо издегендер мына номурга сразу чалгыла. Көрдүңүздөр. 130 000. Только айдайсыздар. Биз азыр Портерге барабыз мына. Дубль кабина. Ушул а? Көрүнүшүнөн эле сразу баа бериңиздер мына, достор, мына. Таза, жакшы көрүнүп турат. Көрүнүшү жакшы. 2002 жылкы экен. 2002. Мына телефон номери 99 12 75. Канча баасын? 720 000 да баасына жазып турган. 720 кеми бар да. Бир катар жүрүңүздөр, сиздерге шуну айлантырып көргөзүп кетейин. Мына Портер чыныгы нак бизге күнүмдүк турмушка керектелүүчү буюм ушул да. Мына 2002 жылы чыгарылган. Ички көрүнүштөрү мына таза. Таза экен, мына караңыздар. Чехолдор кийилген, мына төшөктөр салынган. Мен өзү негизи ушундай Портерге аз эле чыкчу элем. Карасаңыздар, арка жагынан чыгып, бисмилла рахмани рахим деп чыгып бир отуруп көрөлүчү. Кең болот экен аркасы дагы, а? Путту чозуп коюп, мынтип коюп, путтар таласа алыска той топого аркага койлорду жүктөп алып, бемалал бир семья барып келсеңиздер болот экен. Кемчилдик жайы жок, а? Жок. Только айдаш керек мына. Дөңгөлөктөрү зимнийби? Все сезонбу? Мына көрүнүшүн караңыздар, мына 720 000, таптаза экен ичи дагы. Мындай таза машинени эмнеге сатып атасыз? Санат айдагың келдиби? Макул, эми тамашалашып коебуз да. Кыскасы, ушул номерге чалыңыздар. Мына 773 99 12 75. Мына сиздерге көрсөттүм. Каякта жүргөн машина? Көк Жар, а? О, мына Кызыл-Кыяга жакын эле жер, Көк Жарда. Таза айдапсыз, бирок таза карапсыз. Ушунун эле жанында дагы бир Портер экен. Кийин ушул акебиз да уйкусурап отурат окшойт, бир уйкусун козгойлу. 650 000 деп мына баасын жазып коюптур. Ушундай кылсаңыздар жакшы болот. Жалынып жалдырап отурбай 700 менен 24 59 11 номерине чаласыздар. Ассалому алейкум, дос. Машина каякта жүргөн? Турбайын да. Сүйлөй бериңиз. Ассалому алейкум. Тарбузду жүктөй берип эзип ташабадыңызбы? Дагы жүктөгөн эмес экенбиз. А, жакшы. 650 000 экен, а? Болушу 2000 жылкы. Кеми бар да? Кеми бар, ака. Ичи көрүнүштөрү дагы мына таза экен мына. Төмөн боюнда жүргөн машина экен мына, Портер издегендерге. Мынакей. Мунун дагы аркаларын көрсөтүп кетели мына. 650 миң. 650 миң экен. Эшигин жаап ала берген. Сүрөт алып алайын. Мынакей. Портер. Таксыр, сөгүнбөй турабыз. Шарманда кылып акелер. Реклама кыласызбы? Конечно да. Болуп атпайбы реклама? Бесплатный YouTube. Канча дейсиң? Нексия 2 легенда деп коюшат мына. Жаман жылтыратып келипсиң го, укам, а? Сатасыңбы? Сатылат экен. 255 миң дейт мынакей. 550 505 24 65 21 номерине чыгасыздар. Самферлер бар экен мына, жаштар. Мына дерзкий кылып таштаптыр, мына караңыздар. Нексия. Нексия дагы жакшы машина экен. Мына ушу көк Портерди хам тартып коелу, жума окшогон жоош акам окшойт, таксыр чекеде отуруп алыптыр. 99 экен, 773 26 75 75 экен номерди, көрдүңүздөр. Азыр мен тез сиздерге баасын сурайм. Баас канча, ака? 500? Каякта жүргөн? Кызыл-Кыяда. 500 миң экен мына Портер. Мына тез тез айландырып, мунун аркасын көрсөтүп кетейин. Лайктан басып эле турсаңыздар, сиздерге бекер мына Портерлер издеген машинаңыздарды тартып көргөзүп кетип турабыз. 500 миң экен мына. Орто баада болот, Портер издегендер болсо. Мынакей 500 миң экен. Мына Портер дагы, бул Портер, бул эле Портердин акасы болуп калат экен да, ошондо караңыздар. Мынакей. Ассалому алейкум. Портер канча деп атасыз, ака? 1 030 000 срочный деди. 1 030 000 срочныйга, а? Булар баягы кайсы болуп калат? 26 32 болот экен го? 28. 133 2019. А, 133 2019. А, 50 миң, а? Азыр алдыларына көргөзөбүз. 1 050 дедиңизби? 1 030 000 сом экен мына. Азыр бир катар тыштарын көргөзүп кетели мына. Таза экен. Портер 2 133 экен. Пробег 50 миң мына. Телефон номер жазбадыңызбы, ака? 505. 505. 04 74 04. 04 74 04. 505 менен 04 74 04 номериге чалсаңыздар, ушул Портер 1 030 000 экен. Мына эшиктерди жаап турасызбы? Бир сүрөттө алып алайлычы заодно. Мына Портер. Мына Кызыл Кыяга жаңы машиналар келбей дегендерге көргөзүп коелу, көрүп алыңыздар. Бизге дагы жылт машиналар келет. Майыл, базарыңыз берсин. А так, мына Лабону көрөлү энди. Мына кайсына болду? Лабо 703 менен 57 78 71 экен. Ушинтип акчасын жазышпайт да. Мынакей, Лабо издегендер. Бул эле жанында Опель Вектра деген машина экен. Мына ушул номер 150 000 экен, как раз мынакей орто баада машина издегендерге. Немеси бар, ака? Ассалому алейкум, эмне кемчилдиги бар? Кемчилдиги ушу кузовдо аз маз иши бар. Мотору жакшыбы? Мотору жакшы. Май жебейт, коробка жакшыбы? Коробка май жебейт. Бол, 7-8 расход, объем 1,5 экен, а? Состояние жакшы, 1,5. Так, жылы? 91. 91 экен жылы. Каякта жүргөн машина? Ошо Кызылкаяда жүргөн. Кызылкада эле, а? Жакшы, бир катар айланып көрсөтүп кетейин Баткенский. силерге. Баткенский. О, өзүңүздүн атыңызда машина, а? Болду. Опель издегендер ушул номерге чала бересиздер. Болду, базарыңыз берсин. Мунун эле жанында мынабу Toyota RAV4 үлгүсүндөгү автоунаа. О, мына 550 миң деп базына жазып коюптур. Ушундай кылсаңыздар жакшы болот, урматтуу Кызыл базарына унаа алып келгендер, даңгал эле жазып кое бериңиздер. 552 26 57 97 номерине чаласыздар. Мына мен ушу үстүлөрүнөн мындай чаңдарга дагы сүрүлүп, мынтип жатып көрсөтөм, көрдүңүздөрбү? Хотя бы лайкыңыздарга арзыйрмын. Мына Toyota RAV4, мынакей, жылт машина экенби? Ушул дагы жакшы машина экен, бирок 550 миңге билбейм эми, кандай ойлойсуздар? 550 миң менимче, билбейм, мен үчүн кымбатыраак, мен ала албайм мындай машинаны. 300 миң сом экен мынау Toyota Avensis деген машина. Toyotалар негизи пышык машина болот, билесиздер. 706 05 38 38 номерине чаласыздар. 300 миң сом кеми бар экен. Мына 98 жылкы экен. Сиздикиби машина? Ана. Реклама чыгарайын. Мунун эмне кемчилдиги бар, ака? Шопур керек bunга. А, шопур керек, а? Мынакей, ички көрүнүштөрү жакшы. 300 миң сом кеми бар экен. Объем көрбөй калыпмын, караңыздарчы, объем көрөбүчү. 1,8 экен. Инжектор мотор болобу? Болду. Так, сиздерге обещать эттим мен жаңы машинадан. О, келиңиздер, мына Старексте тартып коелу. 400 миң сом экен мынау. 527 06 66 номерине чаласыздар. Только айдайт экенсиздер. Мында жана шоралап мага айтып койду. Тышы көрүнүшү, эми эмне кыласыздар тышын, жүрүп турган машинаны бекер эле акча кетирбей. Так, жаңы машина, жүрүңүздөр, жаңы машина. Кана? Жүрүң. Мына дерзкий машинанын алдыга келдик. Алыс кетпей туруңуз, азыр айтасыз. Audi A6 Quattro 4 WD экен. Булар соляркабы, бензинби? А, таксыр. Соляркабы, бензинби бул? Бензин, 3,2 экен объему. Quattro 4 WD, а? Мына дерзкий машина издегендерге. 700 миң сом кеми бар мына. Audi издегендерге караңыздар, эй. Муну жууп койсо. Е. Ачың энди. Бисмиллахи рахмани рахим деп. Е, бери аракеңе. Мына караңыздар, эй. Муну караңыздар, эй. Бир кайф кылып айдаңыздар. О, мынакей, азыр жүргүзгөн көрөйүн. Машина жүрдү, мына караңыздар, эй. Дерзкий машина экен. Телефон номер айтың, эми жазбадыңызбы? 708. 708. 81. 81. 93. 93. 27. 27. 708 менен 81 93 27 номерине чаласыздар. Ой, мынакей, мына. Ёлки палки, мына машинаны караңыздар, эй. Болду, өчүрүп кое бересиз, а? Мына арканын көрүнүштөрүн көрсөтүп кетейин, салондорду. Молочный цвет экен. 4 WD. Кызыккандар болсо, BMW айдаганын эле бир түрү да бул дагы мына. Бирок таксыр барды бардай кылып келипти, караңыздар, жуубай, нетпей, жылтыратпай. Мынакей. Машина жылт экен да. Колонкалар хам дерзкий. Аласыздар. Ошонун эле алдында мына Старекс турат. Бул Старекстин жаңы вариантыбы, кандай болуп калат бул? Экинчи поколение. Экинчи поколение болот. 2,5 объем, жылы? 2006. 2006. Баасы канча десем? 350. 350 000 экен баасы. Жүрүңүздөр, телефон номерин көрсөтөм сиздерге мына. 78 менен 64 94 94 экен. Оңой номер, жаттап аласыздар. 300 000 эле болгон. Азыр проверолдорго запрет кылды. Алып аласыздар, таксини айдап жүрөсүз. Жабыкпы? Култап коесуз, э. Ключтап кең бекитпей. Аудини алдында турган экен. Аркалары, лобовойдо бир аз жумушу бар экен. Мынакей. Ички көрүнүштөрү дагы таза. Пробег канча жүрүп койгон? 300гө жакын жүргөн экен мына. Жакшы мына. Базарыңыз берсин, а? Бүгүн кеч чыгат. Лайктан басып, такатак кылып, Кайсында эме? Кадам Жай Медиа деген. 200 миң деп мына баасында жазып коюпту, караңыздар эй. Шундай кылсаңыздар жакшы. 707 24 84 88. Мына ушу Дамас. Мынакей, көрдүңүздөрбү, эй? Мына Дамас. Ушул эле жанында Портер экен. Бул да жазып коюптур мына баасын. Шундай кылыш керек. 950 миң экен. 708 01 26 91 мына Портер издегендер, жаңы унаа дегендер. Просто мен эми баягы карапайым элдердин бюджетиге ылайык машина деп көбүнчө бул жакта вот Матиздерди, Тиколорду тартат элем. Сеникиби бул? Портер 950 миң экен. Буларды баягы 26 33 деген кантип билсе болобу ушу турушуда? Түшүнөсүңбү Портерге? 18 да. 18би? 2018дер. Я баягы неме болот экен го? Баягы кузов 26 дейби, 28, 32, 33 болуп бөлүнөт экен го. А, болду. Шт деп туруп мына Портер, караңыздар, э. Дерзкий Портер турат. Шун эле жанында мынакей мына ушу Лабону да көргөзүп кетели, жүрүңүздөр, акелер, мына. Лабо издегендер аябай көп болуп атат. Ассалам алейкум. 228 менен 03 76 93 экен. Чала бересиздер ушу номурга. Жылы канча, ака? Кол бериң. Жылы. Жылы? Жылын айтың. А, 98 экен, а. Баасы канча? 30 ками бар. Сиздикиби бул? 330? 330 миң экен. Кеми бар экен мына. 98 жылы чыгарылган мына. 330 миң кеми бар. Өткөндө Лабо сурап аттыңыздар эле. Лаболорду тарт деп мына. Ушундай көрүнүштөгү Лабо ушунча экен. Бул эмне деген машина? Сиздикиби? Спринтер. Жүк жүктөй турган. Канча дейсиз? 800 миң. Телефон номер барбы? 800 миң экен мына машина. Жүк жүктөй турган. Култап коюптур. Кадам Жай Медиа деген. А, мага жазып коюптур 800 миң деп. Мына номерге чала бересиздер. Өткөндө мен нар жактан келип, бул жак көп азыраак тарткан экенмин. Бүгүн сиздерге биринчи ушул жактан баштадым. Азыр көбүнчө тиричиликке Лабо, момундай Спринтер и Портер көбүрөөк айдайсыздар да. Ушуга ушундан баштадым. Дамас. Кадам Жай Медиа деп жазыңыз. Кеч чыгат. 260 миң деп мына жазып коюптурмун. 550 менен 27 09 93 экен номери мына. Дамас 2002 жылы чыгарылган. 260 миң экен мына. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Эме, ремонту бар, ака, же жокпу ремонту? Ремонттор бар, эми мелкий. Мелкий, а? Мотору жакшы. А, жакшы. Кайерде жүргөн машина? Бүргөндө. Бүргөндүдө жүргөн экен мына. Бүргөндүчү акелерибиз, лайктан басыңыздар мына акебиз. 260 миң экен. Ана ушу номерге чала бересиздер мына. Күрүчтү басып алып, а, рас айтат аларга. Ушакты эле сатып берсеңиз болбойбу деп. Бир базар көрсөтөйүн деп тур мына. Бунун жанында Лабо. 180 миң экен мына, арзаныраак Лабо издегендерге 09 990 04 14 04 номери. Мына ушул Лабо экен. Аркаларыга мындай кылып рельстерден басып, мындай кылып кой жүктөй турган кылып коюптур, караңыздар. Э, койлор өтүп кетет мындан. Торпокторду жүктөйсүздөр. Кадам Жай Медиа. Кана? Азыр өтөбүз. Лабо канча дейсиз, ака? Иә, бул кишиники эмес окшойт. Бул 210 000 сом экен мына. 770 менен 58 51 13 номерине чаласыздар мына. Ассалам алейкум, укам. Каяктан келди бул машина? Машина Кара-Дөбөдөн, ака. Кара-Дөбөдөнбү? Азамат. Неме кемчилдиги бар мунун эми? Машинанын кемчилиги романизаторлорун алмаштырыш керек. Моторлору жакшыбы, главное? А, жакшы. 97 экен, а? 210 миң сом. Кеми бар. Сүйлөшүз. Алмашуу жолдоручу? Жок, алмашуу жолдору жок, ака, только наркы. Сатыш керек деген, а? А, болду, мына номерге чаласыздар мына. Кара-Дөбөдөн экен мына. Кара-Дөбөчүлөр, үкабыздын лабосы үчүн лайктан басып коюңуздар мына. Бул лабонучу жазыппы баасы? А, 330 миң деп жазып коюптур мына. Ушундай кылса сиздерге да жакшы. Даң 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 баасын айтып, 73 менен 63 63 12 экен мына номер. Бул лабо да жакшы экен. Тазараак экен, ошого 300 неме экен. 30 миң. Бул спринтерди болсо, о, мына көрсөтөйүн да сиздерге, 650 миң экен. Я бетиңиз тоспоң, аксакал, сиз тапкан жокмун, кыжалат бо. Мына номерге чаласыздар, 650 миң экен мына. 2013 экен. Жүк ташыйт экен. Каякта жүргөн? Каякта жүргөн? Мына болсо, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Сиздикиби машина? Каякта айдап жүргөнсүз? А, жакшы. Эзип ташаган эмессизби? Жок, ал чимчиктелген эмес. О, молондордон эле айтып турат, о, молондордон Иванов. Россия пассияга айдабадыңызбы? Жок. Өзү ошол жактан келген. Пассажир эле, грузовой пассажир койгон. Сиздин колуңузга келгенине канча болду? Мен өзүм алып келгениме 3 жыл болду. 3 жыл, а? Мындай эле айдап жүргөнсүз тең. Көбүрөөк эмне жүктөгөнүңүз эми? Тарбуз да сиздерде көбүрөөк, а? Дарбыз жүктөлгөн эмес, бир жолу жүктөлгөн эмес дарбыз. Жөн эле жүрдүбү, а? Мен өзүм талап. Демек, мына уктуңуздар, туугандар, эзилген эмес экен. Машинаны азыр бир катар айландырып көргөзөм. Телефон номерин көрсөтөйүн сиздерге. Өтө эзилген эмес экен. 650 миңден эми кичине түшүп бересиз да эми чалгандарга, а? Мына номерге чаласыз. А? А, болду мына. Эки дөңгөлөктүү экен мына. Аңы көрүнүшү 600 эми жактардан бирдемелер курулуу тагы же бузулуу тагы, айтор болчу. Мына. Спринтер, спринтер деп. Спринтерлер ушундай экен, достор. Лайктан басып колдоп туруңуздар. О, нар жагына өтүп бүгүн базарды общем бүт баардыгын көргөзүп чыгарабыз сиздерге.